Япониянын борбору Токио шаарында өтө турган 17-чи жайкы Олимпиада оюндарына Кыргыз курамасы толугу менен даяр. Бул тууралуу Жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиктен кабарлашты. Спортчулар үчүн 3 түрдүү спорт кийимдери тигилген. Алар салтанаттуу ачылыш аземине кийилүүчү кийимдер, спорттук кийимдер, машыгуу жарыяндары үчүн жана жарышка кийилүүчү атайын спорттук кийимдер. Аталган кийимдерге кеткен бардык каражатты эл аралык Олимпиада комитети каржылады. Башкача айтканда мамлекеттик казынадан акча сарпталган жок деп билдиришти спорт агенттигинен. Токио 2020 жайкы Олимпиада оюндарына Кыргыз өлкөсүнүн атынан 17 спортчу катышат. Алар Айсулуу Тыныбекова, Айпери Медет кызы Мерим Жуманазарова, Атабек Азизбеков, Жоламан Шаршембеков, Акжол Махмудов, Үзүр Жузупбеков, Эрназар Акматалиев, Владимир Зулоев, Дарья Маслова, Мария Коробецкая, Роман Петров, Багдуулут Расылбеков, Каныке Кубанычбекова, Денис Петрашов жана Аял Лазарев, Нурсултан Кеңешбековдор. Акыркы саатка алынган кабарлар топтому менен тааныштырууну баштайбыз. Ак Кеме YouTube каналында сиздер менен Адилет Амангулов. Саламатсыздарбы? Буга чейин өлкөдө айт намазы аянтта эмес мечиттерде гана окула тургандыгы кабарланган. Ал эми Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы айт намазды өткөрүү эрежелерин жарыялады. Курман айт намазы 20 июль күнү Бишкек шаарындагы жана өлкө аймагындагы бардык мечиттерде окулуп, таңкы саат 7:00 башталат. Айт намаздын программасы 7:00 7:20 чейин. Муфтий Замир Ракиевдин куттуктоосу жана баяндамасы 7:20 7:30 чейин куттуктоолор, 7:30 айт намазы окулат. Орусиянын Москва облусунун Химки шаарынын аймагында 4 кыргыз жараны бычактан жаракат алды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. 10 июлда социалдык тармактарда, анын ичинде WhatsApp аркылуу чыр-чатактын катышуучулары ооруканага тез жардам унасында бычактан алган жаракаттары менен жеткирилип жаткандыгын билдирген фото жана видео материалдарды таратышкан. 9 июлдан 10 июлга караган түнү Москва облусунун Химки шаарында блокпост бильярд клубунда топтун ортосунда болгон пикир келишпестиктен улам мушташ чыгып, анын кесепетинен белгисиз адамдар тарабынан 4 кыргыз жараны бычактан жаракат алган. Бул жарандарга медициналык жардам көрсөтүү үчүн Долгопрудный номер 1 борбор шаардык ооруканасына тез жардам бригадасы тарабынан жеткирилген. Андан кийин аларга амбулатордук дарылануу дайындалган. Орусиянын Томск облусунда дайынсыз жоголгон Ан-28 учагы Бакчарский районунан табылды. Бул тууралуу Орусиянын өзгөчө кырдаалдар кызматына таянуу менен жергиликтүү базылмалар жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, учактын кулаган жери аныкталган. Бактыга жараша кырсыктан каза болгондор катталган эмес. Кырсык болгон жерге Томск облусунан 2 тек учак чыгып кеткен. Учурда куткаруу иштери башталды. Кечээ 16 июлда Орусиянын Томск облусунда Ан-28 учагы дайынсыз жоголгондугу кабарланган. Токиодогу жайкы Олимпиада оюндарынын уюштуруучулары ачылыш аземдеги салтка айланган спортчулардын парадынын баш тартышат. Бул тууралуу Беларусь улуттук Олимпиада комитети жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, мындай чечим 15 июлда эл аралык Олимпиада комитетинин президенти Томас Бахтын катышуусундагы өкүлчүлүктөрдүн башчыларынын жолугушуусунда кабыл алынгандыгы жазылган. Бирок расмий билдирүү азырынча таратыла элек. Белгилей кетсек, Олимпиада оюндары 2021 жылдын 23 июлунан 8 августуна чейин Япониянын Токио шаарында өтмөкчү. Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын милициянын кайгуул кызматы акыркы 6 айды жыйынтыктап ыкчам кеңешме өткөрдү. Бул тууралуу аталган кызматтан билдиришти. Кайгуул кызматкерлери тарабынан 6 айдын ичинде жол эрежелерин бузуу фактылары үчүн 152.786 бузуулар жөнүндө протоколдор толтурулуп, өткөн жылдын 6 айына салыштырмалуу 75.240 протоколго көп түзүлгөн. Бул түзүлгөн протоколдор үчүн жалпысынан 214.440.500 сом айыппул салынып, бүгүнкү күндө 48.755.352 сом мамлекеттик бюджетке өндүрүлгөн. Ошондой эле 6 ай ичинде кайгуул кызматы тарабынан 102 линиясы боюнча 38.424 чакыруу түшкөн. Ысык көл Тоң районундагы Ак Терек аймагы таштанды торлордон тазаланды. Бул эрет аркыл узундуктагы Кытайда өндүрүлгөн 35 тор табылып суудан чыгарылган. Ысык көл биосфералык аймагынын дирекциясы ар жыл сайын жайдагы туристтик малда даярдык көрүп, көлдүн бетин таштанды менен балык кармаган торлордон тазалап чыгат.
Россия Кыргыз өнүктүрүү фондунун төрагасы Артем Новиковдун атасы Эдуард Новиков дүйнө салды. Бул тууралуу аталган фонддун басма сөз кызматы кабарлайт. Новиков Артем Эдуардовичтин атасы мезгилсиз дүйнөдөн кайткандыгына байланыштуу жакындарына көңүл айтып, аза кайгысын тең бөлүшөбүз деп жазылат фонддун расмий сайтында. Эдуард Новиков тууралуу ачык маалымат булактарында маалымат аз болгону, ал уулу Артем төрөлгүчү деңиз капитаны болгондугу айтылат. Бишкек шаарынын мурунку мэри Азиз Сурахматов кылмыш ишинин алкагында тергөө менен келишим түздү. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы билдирет. Сурахматовдун баш коргоо чарасы 1-май райондук сотунда каралып, камакка алуу түрүндө тандалган. Баш коргоо чарасы кылмыш иши боюнча тергөө аяктаганга чейин сыртка чыкпоо чарасына алмаштырылган. Калган чыгымдарды төлөө график боюнча Сурахматов тарабынан төлөнүп берилет. Кылмыш иши боюнча бул ишке тиешеси бар адамдардын бардыгын аныктоого багытталган тергөө оперативдик иш-чаралары жүргүзүлүүдө. 16 июлга карата Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү 11 миллиард 466 миллион метр кубту түздү. Бул тууралуу электр станциялары ачык акционердик коомунун басма сөз кызматынан билдиришти. Бүгүн 17 июлга карата Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү 11 миллиард 466 миллион метр кубту түздү. Суунун орточо күндүк агып кириши секундасына 780 метр куб, агып чыгышы 396 метр кубту түзүүдө деп билдиришти мекемеден. 15 июлда суу сактагычта 11 миллиард 433 миллион метр куб суу бар болчу. Ак кеме каналына катталып, лайк басып бизди колдоп коюңуздар. Алдын ала сизге рахмат. Коңгуроочуну басып койсоңуз, биринчи жаңылыктарды көрө аласыз.